жөнүндө айта берсем сөз көп. Ондай киши жаралышам кыйын. Ол киши менен сүйлөшүп отурсаң деле дем алып калат элең да. Кичпейли ушундай адам эле. Өмүрү кыска экен. Ушундай өтүп кетти. Дагы кыла турган иштери көп эле. Калган эми балдары, туугандыктары кылат да. Аны эми туугандыктарым боюнча айта турган болсок, 6-1 тууган экенбиз. Биз туу элек деле бир эжем, бир агам өтүп кеткен экен. Кийин 4-1 тууган элек. Ошолордон азыр эми өзүм эле калдым эми. Эми агам жөнүндө өзүңөр деле билесиңер. Эл үчүн иштеген, кызмат кыла турган адам эле. Окуп жүргөндөгүлөрүн айтсаң, өтө кичпей, комуз чапкан окуп жүргөндө. Комуз чаап ошосун бүтүрүп, кийин анан не болуп калган. Анан окууга өткөндө да 2 жыл стаж алып алган. Окуп жүрүп, кино коет. Ошо менен анан Москвага окууга кеткенде миисине бүткөн. Анан кийин эми мамлекетчилик иштеп жүрдү. Ошо өмүрү кыска экен өтүп кетти. 48 жаштан 47. Канча аз эле бир 10 аз эле жашады да. 47-48 жашында кетти да. Мүнөзү кичпейил. Ана эмгекчил адам эле да, эмгекчил. Строитель эле да. Ар кандай нерселерди жасап, Испания ондай, мындай нерселерди оңой эле жасап не болуп коет эле. Кичпейил эле, эмгекчил эле. Ошо Москвада окуп жүргөндө эми келип, ушу бир айга каникулга чыгып, чөп жерлерди жыйышып, анан кайтып кетет эле да. Мындай эмгекчил адам менен какам эле жараса. Атам акам барды өткөн. Кийин апам акам өткөндөн кийин өттү да. Ошондо курулуш министри эле 84-жылы Андроп өлгөн күндөрү атам өткөн да. Кар калың жаап, ошондо курулуш министри эле. Кийин анан апам өлгөн маалда акам уже өтүп кеткен эле. Апам кийин өттү да. 85 жашында атам өттү, 87 жашында апам өттү да. Патасын берип, ушу өмүрүң узун болсун, ушу эл үчүн кызмат кылатасың деп не кылат эле. Анан эми көп нерселер айтылып жүрөт эми. Аян бергенде ондо мындай эми кыскасы. Кимге аян берет? Түшүндө мындай көп нерселер не кылчу экен да апам. Көрчү экен. Көрчү экен. Кийин айтып берди ошону. Жон эмир мындай көп эле айтылган жок. Бир айтылып анан калып кеткен. Көп жыл болду. Акам өткөн эми көп жыл болуп калды да. Жок, бар эле просто эле. Бир гана агаңыз окуган. Агам окуган да. Ошол кийин алып окуп келгенден кийин көкүрөндө ал Миси деген бир кызыл значок болчу эле. Анын 3 баласы бар эле. Бир баласы дагы өтүп кеткен. Ал Жолон Мамутов өлгөн күнү 13 класста бүткөн Султан деген баласы да. Эми айта берсем туура келбей калат экен. Өтүп эми муну ошондой дешип атат эми анан тошоо менен да мындай деп айта албайсың да. Бирок немесинде мен сотумда катышканмын. Авария болду деп туруп документтердин астына соттон таштап койгон. Ошондо баягы шофёрду айыптуу кылып 8 жылга камашкан ошондо. Андан башка эч ким иликтеген эмес. Жок, иликтелген жок. Ошондо Исабаев Мамадияр деген Жалбатта сот эле анан айттым, фамилиябыз эле окшош экен. Не болду десем, бир орус немелерди мына авария болду, астын кырытып койгон. Жок, эми элде ар нерсе айтылып жүрөт, анан иликтелген жок. Эми апама деп ана үйдү салып берген, ошол эле башка каралган жок. Мамлекет тарабынан бир гана үй салынып берилди. Өзүбүз бүтүргөн, өзүнчөлөр ал. Президентибиз Садыр Нуржогоевич жакшы эл үчүн кызмат кылып атат, эми ошо кишини караштырып, агам немесин дагы жогорку деңгээлде өткөргөнгө ошол не кылды да. Берги Атамбаев малында жөндөне калганда, анын ноокаттан эле келип качып кетип калган ол. Ошондо аны кыйла назардан калдыбы дейм да. Бир сатып ал деп деген эме келип, ачылыш болбосо ошого келип, көкмеле келип алып, ошол жерден кетип калган. Деп ол. Ошо шаарда үйлөр бар да эми. Жанакы Премьер-министр 9 ай эле иштетишти да, ашчы иштеген жок да. Көп иштерди кылат эле, аткарат эле да, калып кетти да. 9 ай иштеди, эсептегиле. Ошо көз өткөндө премьер-министр болуп турганбы? Көз өткөндө премьер. Жылы кеткен экен Бишкекке ошо иштеп, баштан министр болуп турган экен. Бирок аябай жакшы, туура, жакшы адам болгон экен.
Aynem айтып калчу эле, ушу кичинесинде эле ушундай зирек, ушундай чыйрак, ушундай акылдуу бала эле мектепте окуганда да деп калчу эле да. Анан иши дагы жакшы, өзүмчүл болгон жок. Кудайга шүгүр, ошо 2 уул, 1 кыздуу болгон экен, балдарын каникулда алып келишип эле. Келгенде жакшына болуп, жаркырашып келип, жакшына адам менен сурап, жакшына болуп кетишчү эле. Анан эле кандай болду, ушу тез эле авариядан да өтүп кетти да, кокустан. Аябай жакшы, жумшак, адамга эч ондой жаман катуу сөзү жок, мыйыгында күлүп турган киши эле жакшына болуп. Келгенде балдарды ар бирин бирден көтөрүп өтө кылып алып, анан жерге коюп, менен саламдашып, учурашып, ушундай ыраазы болуп, жоонман таптап ошентип кетчү эле. Мен да ыраазымын, кайнагам аябай жакшы киши болгон, эми эл деле билет, баары билет, мен башка бир нерсе дей албайм да. Өзү аябай аракетчил, мектепте окуганда ошо жашы жете электе барган деп калчу эле, эми ошондо эле ушундай зирек эле деп, өзүнүн чоң балдарга да акыл болуп, эс болуп, ошондой болуп турчу эле дейт эле. Анан китептерин дагы мындай азыркы балдарга окшоп жерге эле коюп койбой, бийик өзү столду жасап алып, Менин колум жетпейт эле. анан бийик коюп Качан окуп айтам эле. Өзү ошо рождённый күчтүргөн эле. китепти алып, мындай балдар парактап кечке карап окуйт азыр. Ондой эмес эле, бир ачып карап, кайра ону коюп башкасын алып, ушундай кылчу эле дейт ошо. Энем бечара күйбөгөн жери күл болду. Күнү түнү озоңдоп ыйлайт эле. Азыр да отурам, энем кыйын аял эле. Кошокчу, жамакчы катын эле. Ошо кайнагам өлгөндө не деди? Бир-эки ооз айтып берейин десем, эсиме келбейт. Ак жибек эле кийгениң, ак болбой эле жүргөнүң. Ак жибектер оюлду, ак болкалар жоюлду деген. Көк жибек эле кийгениң, көк болгай эле мингениң. Көк жибектер оюлду, көк болгалар жоюлду деген. Жаман соннолор бар балам. Мен угуп жүрөктөрүм эзилип, ишими кылып, эшеликте жүрөт эле. Ушундук озоңдоп ыйлайт эле да. Кудай сактасын.